Пиццерия ачылды. How do you say hello in hi? Hello in Mongolian. How do you say hello? I'm Mongolia. Казакча бир нерсе айтчы, казакча. Казахаар өөрийгөө танилцуул гэж үү? Жок, казак тилинде айтчы бир нерсе. Менин атым Энхлэн. Менин жасым 10. 10. Оо. Дагы эмне билесиң казакча? Чамайг менин атым Нандин Эрдэм. Менин жасым 11? 10 гэж. 10. 10. А, жакшы. Менин атым Сейит. Менин жашым 40. Да. Мейли анда, э? Жакшы тургула. Bye bye. Bye bye. Казакча билет экен бул балдар? Да? Да. Мектепте үйрөтөт окшойт баары казакчачы. Казактар эмес просто. Жок, сурадым, казак эмеспиз дейт. Монгол дейт. Да, мектепте үйрөтөт окшойт. Кандай, Руслан? Жакшы. Are you satisfied? Do you want? Да, довольны. Смотри, видишь, без никакой рекламы, без ничего. Просто мягкое открытие, soft opening. Элдин баары кирип жатат. Жөн эле эшикти ачып койсоңор эле толуп калды, э? Ооба. Обычно ушундай кыласыңарбы? Обычно ачылганда башка мамлекеттерде эл келбейт. Да. Биякта Монголияда эшикти ачсаң эле кишилер кире баштайт экен. Еще очередь, э, жана орун жок. Ооба. Башка мамлекеттерде реклама кылабыз, элдерди чакырабыз. Атайын даярданып. Кара, балдар сүйүнүп келип атат аябай. Баары тең Додо Пицца. Додо! Хуу! Көбүрөөк шарик берип коюш керек экен, балдар сүйүнүп жүрөт. Да. Силер жанагы бул technical opening, ну не, technical opening, soft opening. Technical, soft opening деп. Soft opening. А technical opening эмне мында? Ну, уже техническое открытие, одно и то же, да. Англисче soft opening дешет. А, понятно. Орусча техническое открытие. Ооба. А, мен адаштырып атпаймынбы. А жанагы официальный открытие айырмасы эмне болот? Ну, айырмасы деген азыр реклама жок, эчтеке жок, иштеп атабыз да. Анан алар да уже элге айтабыз, биякта кошуналарга айтабыз, биз ачылдык деп, келгиле деп. Атайын акция даярдайбыз ачылганга. Арзаныраактан кылып эметип, элдердин даамы ооз тийип кетсин депчи. Азыркы ачылыштын максаты бул биринчиден ачылып, өзүбүздүн могу эгерде ичиндеги пиццерияда процесстерди иштетип көрүш керек да. А, ушундай. Анткени көп киши келсе, жетишпей калсак эмне болобуз? Азыр кассаны иштеп атат, кассаны мисалы. Жер көрсөтчү ичинде. Кандай, жакшы иштеп атышабы? Канча адам иштеп атат азыр ичинде? Азыр алтыдай киши жүрөт го ичинде дейм. Алтыдай. Э? Алты. Алты cook, э? Алты киши повар болуп иштеп атат. Доставкада курьерлер дагы иштейт биякта. А, жакшы. 3 жумадан бери доставкага эле иштеп атпайбы? Жеткиргенге. Азыр ошо бүгүн уруксат алдык да ресторанды ачканга. Бул Додо жагынан абдан чоң контроль бар. Могу бүт мебелдин баарын текшерип, сырттын баарын текшерип, мындай замечанияларды жок болгондон кийин ошондо гана уруксат беришет ачканга да. Ошентип Додо өзүнүн мындай дүйнө боюнча сапатты кармаганга аракет кылышат да. Жакшы. Равшан байке, саламатсызбы? Саламатсызбы, Нурсейит. Канча жыл болду Монголияда жашаганыңызга? 2,5 жылга чукул болуп калды. Э? Монголияда канча кыргыз бар? Эми кыргыз жарандары көп элебиз, бирок мындай накта кыргыздар бир 15тейин 15? билип жүрөм да. Таанышып, айтышып жүргөн. Э? Так, 10-15. Айтып берсеңиз, кыргыздар жолукканда кантип жолугасыздар? Кыргыздар тынбай эле жолугуп турабыз. Бири бирибизге чайга чакырып, кадимкидей эле. Анан көбүнчө ушу биздин үйдө. Биздин үйдө. Монголияда кыргыздардын баары сиздин үйүңүзгө батабы, э? Кеңирээк да биздин үй. Баягы жер там. Анан тамак жайка жасаганга да удобныйраак да. А, мисалы, Америкада көбүнчө кыргыздар такси же грузовик айдайт, же доставка кылат да. Бияктагы кыргыздар эмне иш кылышат? Бул жерде же бир эл аралык уюмдарда иштешет. Мисалы, Азиатский банк развития реконструкцияда бир кыргыз жигит бар. Дүйнөлүк банкта бир кыргыз жигит бар. Баягы GIZ организацияда бир кыргыз бар, директорлук эме кызматын өтөйт. Анан мына Додо Пицца, өзүң билесиң, Улукман инибиз азамат уже канчанчы точкасын ачып атат. Көбү эле бизнес. Бизнес? Өзбек жигиттер бар, кыргызстандык, оштук жигиттер, алар. Ушул баягы тамак аш тармагында. Ошо. Тамак аш тармагын иштешет. Ар кандай бизнести кылып жүрүшөт да. Кандай экен Монголияда жашаган? Жагып атабы сизге? Сонун, Монголия аябай мындай тынч, жакшы, өнүгүп бараткан мамлекет деп эсептейм мен. Анан табияты да сонун, природа сонун. Элдери мындай бизге максимально жакын деп деле айтсам болсо керек. Менталитети. Ошо Кыргызстанда жүргөндө эле жүрөсүң да. Кыргызстанда жүргөндө эле, чын эле. Эми мен барып келип гана турам көбүнчө. Вот так, ошондой. Жакшы, рахмат. Болуптур.